Ооба. Негизи Илбирсби? Илбирс го эме, биздин. Менин түшүнүгүмдө жана бүгүнкү күндө спорттук иш чаралар өтүп атканда, мына илбирстер момундай болуп, медальдар жасалып сүрөттөлөт да. Мына мындай болгон илбирстер түшөт. Анан могу сүрөттү, ошо мен эч кандай каршылыгым жок эми, муну комиссия тиги түзүлүп, анан кабыл алып атышат да. Анан негизги берип аткан суроом эле могу: негизи илбирспи же илбирс эмеспи, бул кимдин тарабынан кабыл алынган, ким тарабынан колдоого алынган, ошол боюнча эле суроо берип атам да. Анан илбирс деген бул өзү биздин баягы тотемный жаныбар да. Илбирс деген, ак илбирс деп бизде мына фестивалдарда өтөт. Ак илбирс жөнүндө бизде кыргыздын тарыхы ушу илбирс менен негизи тарых жазылып келген да. Анан илбирстин негизги сүрөтү мына ушундай да, жырткыч жаныбар, баягы мындай бир сүрдүү бир жаныбар да. Анан жанагы сүрөттө мындай мен илбирстин сүрөтүн таба алган жокмун да. Ушуну дагы бир ирет бир карап чыгасыздарбы? Эмки комитетте ошол боюнча жооп берейинчи, ушуну тактап келип.